пром проектисинин жардамы менен жабдыктарды алдык. Бизде ушул 60 жакын ишкерлер иштейт. Бул кыргыздын көчмөн эмблемасы бүркүт түлкүн алып атат десем, кыргыздын улуттук оюндарынын жетөө чагылдырылган жети аттарын эмеси эки жигит мына бири бирин эңип аткандагысы мына бул жердеги жаа тартып атат, өзүңөр көрүп атасыздар. Улак мына улак тартыш көрүүчүлөр күйөрмандар эки колун көтөрүп күйөрмандар колдоп атат. Биздин ошо пром проектисинин иштөөнүн натыйжасында биздин сапатка ушу жүндү иштетүүнүн сапаты бир кыйла жакшырып биздин ушу сапат белгисин алууга жарап атабыз. Жана конкурстарга катыштык, жарманкеге катышуудан пром проектисинин тренинг семинарынан улам биздин продукциянын жүндү өндүрүү сувенирдик буюмдарды жасоонун сапаты өстү.